Медицина кызматкерлеринин талыкпас эмгектери элге дем күч берип, көптөгөн өмүрлөрдү сактап калууда десек болот. Бүт өмүрүн саламаттыкты сактоо тармагына арнаган ак халат жандардын эмгеги бааланып, учурда мамлекет тарабынан жакшы колдоолор болгондугун белгилейт. Ак халат жандардын эмгегин баалап, урматтуу президентибиз Садыр Нургожаевич эмге акыларын көтөрүп, 100% көтөрүп берди. Бул деген жанагы эмгек ушул ак халат жандардын эмгегин баалагандыгын белгиси жана ошондой эле азыркы күндө мед кызматкерлер мурда жана эмгек өргүгө чыкканда аз гана акча алып аткан болсо азыр 2-3 эселеп акча алып атат. Бул деген жана медицина кызматкерлерине камкордук. Ары түйшүктүү, жоопкерчиликтүү кесип ээлери болгон медицина кызматкерлеринин айлык акылары жогорулатылган. Алардын катарында Жазгүл Нурматова да бар. Ал 2011 жылдан тарта ооруканада медайым болуп эмгектенип келет. Күн түн дебей элдин саламаттыгын камсыз кылган бул тармактын кызматкерлери кубанычта. Мен жаңы жумушка орношкондо аябай айлык маянабыз аз болчу. Акыркы жылдары ушул айлык маянабыз, эмгегибиз бааланып, ушул жылдын апрель айынан тарта биздин айлык маянабыз 50% жогорулады. Бул айлык маянабыз үчүн жетекчилигибизге жана министрибизге, президентибизге ыраазычылык билдиремин. Маянанын аздыгынан улам кээ бир мекендештерибиз чет жактарга жумуш издеп кеткен учурлар жок эмес. Маянанын жогорулатылышы жаш кесипкөй адистердин өз мекенинде жумуш орду менен камсыз болууга өбөлгө түзүүдө. Белгилей кетсек, өлкө башчысы Садыр Жапаров белгилегендей, жалпы 309 000 кызматкердин маянасы жогорулатылган, ал үчүн бюджеттен 26 миллиард бөлүнгөнүн жарыялаган. Мадина Эсенова, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары.